Иштеп, уят барбы силерде? Иштесеңер, өткөндө мен жалгыз кабыл албай атпаймынбы? Сизде зам, орун басар дагы жоопкерчилик сезиш керек, иштеш керек. Жок. Иштегиле. Канча жолу өзүм боюнча ишкананын адистерин, бөлүм башчылары кабыл алып атам, өзүнчө сүйлөшүп атам. Келгенден бери канча жолу жыйын өткөздүм силер менен. Коллегияда айтып атам, аппараттык жыйында айтып атам. Өзүңөрчө целый ишкананы кабыл алып атам. Жыйынтык чыгарышыңар керек да. Жетекчини алып койдук, болду, бөлүм башчысын алмаштырып койдук деп отурасыңар. Мүмкүнчүлүк бергенден иштеш керек да. Кудай ушул кызматты бергенден кийин иштеш керек, аракет кылыш керек. Ким карайт? Маны аткаргыла. Аткаргыла. Түшүнүңөр, ал силердин ишиңер да. Туурабы? 50 миллион план кармап алып туруп отурасыңар. Өтүш керек деп болсо. Эсептеп чыгып туруп муниципалдык жерде. Мына кеңешке алып кетсеңер, бекитип берет баарын айтып. Бизде мындай мүмкүнчүлүк бар, тартип көтөрөлү, жергиликтүү бюджет көтөрүү максатында мындай кылып коюп берсе, бекитип берет депутаттар. Булар кызыктар бюджетке акча түшүргөнгө. Ошол сунушту алып келип айтпайсыңарбы? Tamam. Айтып атышат, сындап атат. Бекитип алып, мыйзам ичинде иш алып барыш керек да. 10 жыл мурунку бекитилген тарифтер, 20 жыл мурунку бекитилген тарифтер менен мына бекитип берген деп отурасыңар. Керек болсо, ай сайын өзгөртүп туруш керек. Инфляция болуп атат азыр. Мен көтөрбөйм эле тарифти. Мыйзам чегинде иштесеңер, көтөрүлөт ошо мыйзам чегинде. Ошо эл, частниктер көрүп атканды биз дагы ошол, биз жергиликтүү өзүн өзү башкаруубуз. Жергиликтүү аты айтып турат, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу деп. Кеңешибиз бар, мына мыйзам иштеп бере турган. Биз өзүбүз акча таап, шаарды өзүбүз карашыбыз керек. Өзүбүз аракет кылышыбыз керек. Эмне нерседен аракет кылабыз? Салык, жергиликтүү салык эки эле нерсе. Республикалыкта мен айтам да, бар. Планыңарды аткарып койгула, киришпей калган. Жергиликтүү салык менен, анан мына силер иштеп беришиңер керек. Эки нерсе. Мына азыр базарларды карап чыкты. Эртең мен кирейинби? Частный больницаларга, частный стоматологияларга, частный бала бакчаларга, частный мектептерге кирейинби? Чыгат баардыгы шакмарлар чыгат. 52 этаж иштетсе, 10 оно төлөп салык. Зубныйларда 10 кресло иштетсе, 5 оно төлөп аткандар чыгат. Чыгат алардан да. Булар азыр базарды карап чыкты. Билбейт деп атасың. Гостиницалар турат азыр канча деген, канча койкалар турат, ресторандар турат, канча столдорду иштетип аткан. Бир ушу эмеде канча поварлар иштеп атат. Бүт киреше салыктарды төлөш керек, э. 10 повар иштесе, 5 оно төлөп атат азыр. Акча дагы бардыгы. Частный мемеде 10 адам иштеп, 10 айлыкына, 10 айлык берип атса, 10 оно киреше салык төлөш керек ошо подоход. Үчөөнү, төртөөнү көрсөтөт. Анан каяктан мэрия жылабыз? Каяктан иш болот анан? Каяктан табабыз акчаны? Элдин талабын көрүп атасыңар. Э, мына жеке менчик жер бул. Кол тийгиз. Конституцияда каралган, мен түшүнөм. Бирок астында чыктыбы, кыз азыр айтып атпайбы, мына Исламбек, Атабек дегендер жолдун боюна 8 стол, 10 стол коюп деп, мына комиссия справкада жазып берип атасыңар. Ошол сырт тротуар муниципалдык жер. Элдин жол баса турган жол. Болуптур, эгер мүмкүнчүлүк болсо, силер менен макулдашып чыкты, стол койду, келишим түзүш керек. Келишим түзүш керек. Арендасын төлөш керек ошо 8 столго. Хронометраж кылып, күнүнө канча адам отуруп атат, канча пайда таап атат 8 столдон. Токтоп койгула мен, эгер ошондой жерлер бериле турган жерлер болсо, бергиле. Иштешиңер керек да. Мына мен силерди уместно. Кайра мына нарк айда аймак карайбыз силер. Түшүндүңөрбү? Аймак карайбыз. Өзүнчө эле аппаратты да өткүзүп турасыздар. Иштегиле. Барып жыйынды өткөзүп, мына мен чыгарды коллегияда, мен активдин астында. Уят жетекчи, мен 6 жыл иштеген жерге киргидей болдум. Иштегиле, иштегениңер иштегиле, иштебей чыккыла. Көрмөк жардактар боюнча каерде мен эртең менен чыгып туруп алып койгонсуң, ушул жерде алып тазалап коесуңар, болду. Отурасыңар кайра. Мэр каерде айтат экен деп, мына рекламаны алып коем, мына эскертүү десе, ошону барып алып коесуңар, интернеттен берип коесуңар. Болбосо чыкпайсыңар деп. Целый отделдер отурасыңар. Шаардын ичи бардак мына. Көрүнгөн кафеге кирсең, жолдо өтсөң, бүт кафеси да көрүнбөй калган да. Бүт эле лагман 20 сом, шашлык 15 сом жазып алып, бүт. Беттерине чаптай өтө жолду тротуардан бери коюп алып отурасыңар. Ким карайт аларды? Жол болсо, вообще айтып болбойт, бүт баардыгы реклама, башың айланат шаардын ичине кирсең. Албайсыңарбы? Алып туруп, мен айткам, лед экрандарга өткүлө. Азыр баардык өнүккөн мамлекетте, өнүккөн шаарлар баардыгы өтүп атат ушул электронный рекламный щиттерге. Лед экрандарга өтүп атат, шаардын дагы көркү. Мындай нет, азыр эч жерде жок. Даже Бишкек алып атат. Мына азыр көрүп атасыңар, Шайып деп коет, Шайып жолду. Бүт мына көрүп атпайсыңарбы? Стратегический жол Шайып кетип атса. Бүт баардыгы стройматериал саткан магазиндер керек, турмуш тиричилик, бирок элди да ойлосун да. Астына, тротуарга чейин товарларын жайып алышкан. Туурабы? Жайып алган. Машиналар келип, эки катар, үч катар жол бар. Кээде аэропортко шашылып калсаң, 1 саат, 2 саатта кетип атасың да, жетип атасың. Ушу турган 5 километр аэропортко ошондой тосуп болот. А ошо ишкер тротуарды бош кой, наоборот, астына парковка жасап кой, эки машина келсе, эки машина стоянка жасап койду. Мына кечээ, пример, Фрунзенский базарда базардын ээси келдиби? Көрдүңөр, гриль коюп алган, астына беркинде акча алмаштыра турган эмелерди куруп алган, тротуарга коюп алышкан. Машиналар каяка турчу эле? Бүт жолго коет эле. Туурабы? Фрунзенскийден кеч өтүш бул өлүм эле да. Азыр алдырдык, парковкалар жакшынан койдуртуп коюп, кичине ыңгайлуураак болуп калды да. Ушундай, бул элементарный эле нерселер да. Ар кимдин өзүнүн кафе, рестораныңарга биринчи шарт түзүлдү. Мына азыр мен көрүп атам, кечээ Магнаттын мына ресторан. Түнү мына жерден өттүм, Магнат. Саат 11, 12де өтсөм, той бүтүптүр да, төрт катар машина. А мындай карасаң, ар жагы арык, машина мындай парковка жок да анан. Ресторанга, тойго келгендер каяка барат, мисалы? Каяка барат? Каяка машинасы коет? Эми анын жергиликтүү бюджеттин эсебинен ал акча тапсын ресторандын ээси. Биз бюджеттен алып барып, ошо проект менен ошол жерге лоток, анан лотоктун үстүн парковка кылып жасап беребиз. Акчаны ал тапсын, ишкер тапсын. Бул калыстык эмес да, бул, ишкерлер. Адилеттүүлүк эмес да. Парковканы жойдук, мына көрдүңөр, эл нааразы болуп аткан. Бюджетке түшкөнү 1,5 миллион, 2 миллион сом акча түшөт экен. Ошол жерде тургандар бүт кыйындар ээлеп алышкан шаар боюнча. Бир нерсе десе, мэрияга апарып беребиз, мына жерде токтосо дагы 10 сом, нары барып токтосо дагы 10 сом, элдин нааразычылыгы бүт мэрияга келип аткан да. Топтогону 1 миллион, 2 миллион сом акча. А пайда көргөндөр 10 миллион, 20 миллион пайда көрүп жүргөн. Мэриянын эсебинен. Ошон үчүн жойдук. Азыр эки нерсе, азыр муниципалдык автостоянкаларды көрүп атабыз. Стоянка. Стоянка менен парковка менен айырмасы бар да. Стоянка платный болот, туурабы? Убактылуу келип токтотот машинасын. Парковка деген жоебуз, ар жерде бар. Же болбосо шаардын ичине келгенден кийин ушу буну эсептеп чыгыш керек. Налоговый эмес. Бир адам, мейман келгенде күнүнө 1 сом эме бир жолу төлөш керек да, то токтоткон жерин. Ушу бюджетке түшүш керек. Жок, анан ар бир жерге барганда акча ала бербеш. И эмелер иштеш керек, баягы знактарды коюш керек. Каерге коюп токтотот, каерге токтотпойт. Түшүндүңөр да эми. Каалаган жерге барып токтотпош керек. 5 метрге да машина менен жүрүп калдык да. Жанымча мына жерге стоянка коюп, 1 километр, 2 километр басып, ишин бүтүрө турган иштер ден соолукка да пайда да жок. Ошол жерге дагы машина минип алабыз да. Ушундай шарттар, ыңгайсыз шарттарды көрүп атабыз. Өзүбүздү өзүбүз мына. Западныйды көрдүңөр азыр. Убагында жаман көрүштү. Мына жерге келип, ушу 400, 500 адам келип алып, бизди каргашты да. Карга кыла албайсың, антпайсың. Азыр мына парковка жоюлду го, эми талаада болуп жатып калды. Бүт шаарды, мына ачык айтсак, базар кылып коюппуз да сол. А салык түшө турган жерде түшүрбөйбүз, ошолордун баарын комокторду тизип алып, ошол 500 сом, 1000 сом пайлап отурабыз. Налоглар бир нерсе десе, ишкерлик кылабыз, салык төлөйбүз. Салыкты мен башка жактан таап берем. Салык түшөт, кудай буюрса, чоң завод, фабрикаларды ачып атабыз. Ачып атабыз. Түшөт, жумуш орундары пайда болот. Биз шаардыктарды эч качан таштап койбойбуз да. Бир эки ресторан жабылса жабылат, бир эки комок жабылса жабылат. Аны менен биздин тиричилик токтоп калбайт. Бир нерсе десе эле, мен ишкерлик кылам, салык төлөйм. А сенин 1000 сомуң, 10 000 сом деле иш бүтөт. Самое главное, тартип болсун да, шаарда тартип болсун. Мына биз шаардык мэрия жерлерди бердик азыр. Гектарлаган жерлерди бердик мына Кең Сайда. Азыр ошол жерди бүт өздөштүрүп атабыз. Ошол жакты промзона кылайлы деп атабыз. Мына жоюлуп кеткен чоң текстилдик фабрика түшүп атат. Быйыл, кудай буюрса, Эки корпус ачылат, 2000, 3000 адам жумуш орду менен камсыз. 20-жылы толук бүтсө, 7000ден 10 000ге чейин адам жумуш орду.